аябай көп адамдар менен жолугасыз. Адептүү да бар, адепсизи да бар. Сиз үчүн баалуу адептер эмне бул? Бу айтып коет кыргызда, адептүү өсөт дейт, адепсиз өчөт дейт. Бул адепсиздикти бир жолу пайдаланасың, эки жолу пайдаланасың, анан үчүнчүсүндө баягы көп баскан дегендей бир жерден анан кийин илинет. Адептүү болгон болсо, бул адептүү болгон өтө оор экен да, чыны мененчи. Адептүүнү айрым учурда кээ бирлер бар маңыроо сыяктуу да көрүшөт. Адептүү киши калп айтпайт, урлук кылбайт, адамга ишенет, адамдарга колунан келишинче жардам берет. Жанагы шылуундар болсо, муну адептүүнү пайдаланат да колунан келишинчечи. Бу кыргызда сөз бар го, бу акылдуунун бир аты акмак дейт. Ушундай да сөз бар кыргыздачы. Ошентип багыреки кайсыл жерден болбосун адамды алдап кетип жатат. Акмак дегени аны жанагы акылын иштетпегендер акмак деп эсептейт. Ооба, ушундай болсо керек да. Анан бу кыргызда сөз бар, эгерде адам бузулса, аалам бузулат дейт. Бул эми абдан мындай татаал сөз экен. Ошондуктан ошо адамдардын бузулбай өзүн өзү алып жүрүшү бул бүгүнкү күндөгү эң бир маанилүү маселелердин бири. Эгерде ар бир адам өзүн адептүү алып жүрө турган болсо, анда коомубуз дагы кыйла таза болот эле. Бул адепке көп нерсе байланыштуу. Азыр эле бу ажекем айтып кеткендей, бу менимче ушу бүтүндөй дүйнө жүзү адептүү адамдардын үстүндө турат. Адептүү адамдардын урматына турат деди. Мүмкүн. Бул каналга сөзсүз жазылыңыз. Дайым биз менен болуңуз.